Şimdi bir çoğun siyah açıp, şimdi talağa çıkan ayarlardı. Talağa çıkar ve üyde oturup akça tapsa degen armanım var da. Birlikte elde oylogon jaştar kese özgürüttü öyleyim. Azır Kırgızstan'da işteyin degen jaştar köp. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматтын төрагасы Бакир Таиров Коопсуздук кеңешинин 17-сентябрдагы жыйынында бажы тармагындагы чоң коррупциялык схеманын бет ачылганын билдирди. Анын айтымында бажы кызматкерлери Айхан деп аталган фирма менен алдын ала сүйлөшүп, Кытайдан кирген товарлардан бажы төлөмү алган эмес. Андан мамлекеттин казынасына 61 миллион сом зыян келтирилген. Таиров бул акчанын 55 миллиону мамлекетке кайтарылганын, 15 адам жоопко тартылганын айтты. Бажы кызматынын мурунку төрагасы тергөөгө келүүдөн баш тартып жашынып жүргөн учурда Азербайджандан алынып келингенин, иш азыр соттун кароосунда экенин айтты. Таиров бажы тармагындагы дагы бир коррупциянын бет ачылганын, түндүк чыгыш бажысынын жетекчилиги жана кызматкерлери жеке фирмалар менен алдын ала сүйлөшүп алып, бажы төлөмдөрүн төлөө жөнүндө жасалма квитанцияларды колдонуу менен Кытайдан ташылган товарларды каттаганын маалымдады. Мындай көрүнүштөн казына 91 миллион сомдон ашык зыян тартканын 17 адам, анын ичинде бажы кызматынын жооптуу адамдары жоопко тартылганын, иш сотто экенин белгиледи. Бакир Таиров сөз кылган бажы кызматынын издөөдө жүргөн мурдагы төрагасы Адамкул Жунусов 2018 жылы Азербайджандын борбору Бакудан кармалып, өлкөгө экстрадиция болгон. Өзбекстанда коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык комиссиянын чечими менен чек арадан өтүү эрежелери жеңилдейт. 1 октябрдан тартып карантиндик жана санитардык гигиеналык эрежелерди сактоо менен чек араларда транспорттордун бардык түрүнө киргизилген чектөө алынат. Соңку 14 күндө жашыл зоналарда болгон кишилер Өзбекстанга эч кандай чектөөлөрсүз киргизилет. Бул өлкөлөргө Кытай, Тайланд, Малайзия, Түштүк Корея, Грузия, Венгрия, Финляндия, Латвия, Австрия жана Жапония кирет. Сары зонадан Азербайджан, Беларусь, Бириккен Араб Эмираттары, ошондой эле Улуу Британия менен Испаниядан башка Евробиримдиктин өлкөлөрү жана кызыл зоналардан келген кишилер ПЧР тесттин негизинде гана чек арадан өтө алышат. Эгер Өзбекстанга келген жүргүнчүдөн коронавирустун белгилери аныкталса, ал өз эсебинен аэропортто тест тапшырат. Өзбекстанга Казакстан, Түркмөнстан, Тажикстан жана Ооганстандан автотранспорттор менен келген кишилер ПЧР тест тапшыргандан кийин 14 күндүк карантинге алынат. Өзбекстан чек араларын март айында өлкөдө коронавирус жуктуруп алган алгачкы бейтаптар аныкталгандан кийин жапкан. Шайлоочу кайсы саясий партия же талапкер үчүн добуш бергенин билүү мүмкүн эмес. Бул тууралуу Спутник Кыргызстан агенттигине БШКнын башчысынын орун басары Абдыжапар Бекматов билдирди. Эске салсак, 4 октябрда Жогорку Кеңешке шайлоо болот. Социалдык тармактын колдонуучулары партиялар кимге добуш берилгенин текшере аларын сурап жатышат. Партиялар добуш кимге берилгенин эч биле алышпайт. Мындай мүмкүнчүлүк шайлоо комиссияларында дагы жок. Шайлоочу кабинага өзү жалгыз кирип добуш берет. Муну эч ким көзөмөлдөй дагы, текшере дагы албайт. Мындан сырткары автоматтык түрдө эсептөөчү көктөр добуш берүүнүн купуялуулугун толук камсыздай алат, деди Бекматов. Ошол эле учурда шайлоочуларды сатып алгандарга, добушун саткандарга дагы жаза каралган.